то макулатура кылып, кагаз кылып, анын дублировать этип, копировать этип, тигил жака, бул жака деп ташыбайбыз, көтөрүп жүрбөйбүз. Азыр бухгалтерлер мурдагыдай кагаз толгон папкаларды көтөрүп, салык кызматынын бөлүмдөрүнө отчет ташыбайт. Жаңы Исмаилова жумушун так аткаруу үчүн колунда планшет же ноутбук болгону жетиштүү. Эсеп кысапты интернет аркылуу жөнөтүп, дароо жооп алат. Азыр керектүү маалыматтарды алууда дагы маселе жок. Интернетиң болсо эле, үйдө болобу, офисте болобу, ошол өзүңдүн эсеп кысап иштериңди бүтүрө берсең болот да. Мисалы, личный кабинет бар, ал жака кирип, ошол отчетторду бар көзөмөлдөп, эмне бересиң, анан автоматтык түрдө келет жооп. Сиздин отчетуңуз кабыл алынды, аны кайра барып билип да керек жок да, убарачылыгы аз болуп калды да. Заявление толтуруп, биз льготаларга кандайдыр бир справканы дагы биз личный кабинет аркылуу алганга мүмкүнчүлүк түзүлдү да жаңы. Салык кызматы эми отчетторду даярдоону дагы автоматташтырганы жатат. Дегенибиз ишкерлер өзлөрү эмес, система автоматтык түрдө жасап берет. Бухгалтердик эсеп системаларына түздөн-түз интеграция берилди деп атабыз. Мисалы, ошол эле бухгалтердик системадан керектүү документтин баарын жазып, биздин сайттарга кирбей эле түздөн-түз интеграция болот деп. Биздин жарандарды чек талап кылганга стимулдаштыруу үчүн кэшбек системасын киргизели деп жатабыз. Ар бир чектин бир нече пайызы моменталдуу түрдө кайтарылып берет. Акыркы 2-3 жылда ККМ колдонгондордун саны 75 миңден ашты. Анын баары онлайн түрүндө көрүнүп турат. Ал бир гана салык кызматына эмес, президенттин администрациясынын кырдаалдык борборунда дагы түз чагылдырылат. Дал ушундай көзөмөл күчөп, адамдык фактордун азайышы менен кирешелер кыйла өсөдү. Натыйжада былтыр салык кызматы 11 айда 169 миллиард сом чогултту. Жөнөкөйлөтүлгөн салык системасын куруп бергиле деп тапшырма берилген. Ошон үчүн биз 2023 жылы бул кадамдарды баштадык жасап, салыктын бир түрү болуп, бир отчет болуп, жана ошонун баары автоматташтырылган болуш керек деген оюбуз бар. Ошого талпынып максат коюп жатабыз. Биринчиден болуп биз жеке ишкерлерди онлайн регистрация системасын жасап чыктык. Азыр болсо салык кызматына келбей эле онлайн режимде же жеке кабинет аркылуу биздин же мобилдик тиркеме аркылуу онлайн регистрация кылса болот. Жол жоолорду фискалдаштыруу жана тескөө боюнча көрүлгөн натыйжалуу иш-чаралардын арты менен бажы тармагындагы чоң секирик жасап, былтыр 100 миллиардтык чектен өттү. Кырдаалдык борбордо өткөрүү пункттарында ким эмне менен алек, канча унаа кирип өткөрмө бекетте канча тургандыгы онлайн режимде көрүнүп турат. Бажы жол жоолорун жөнөкөйлөштүрүп, көмүскө экономикага бөгөт коюу үчүн санарип тамга смарт бажы системалары иштелип чыккан. Чек арада мамлекеттик контролдун түрлөрүн жүргүзүүдө бир терезе принцибин жана бир токтоо механизмин киргизүү жолу менен өткөрүү пунктунда өтүүдө жөнөкөйлөштүрүлгөн процесстерди колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Киргизилип жаткан системалардын негизги максаты товарларды жана транспорт каражаттарын ташууну эсепке алууну жана андан ары көзөмөлдө өткөрүү пункттарында бажы операцияларын аткарууда оптималдаштырылган процесстерди колдонуу болуп саналат. Санариптик технологиялар контрабандага каршы күрөшүүдө көмөктөшүүдө. Былтыр 11 айда бажы мыйзамдары жаатындагы 5547 укук бузуулар жана кылмыштар аныкталып, натыйжада дээрлик 700 миллион сомдой зыян казынага кайтарылган. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Жапаков, Алатой 24.